Саламатсыздарбы, Кыргыз Тайм каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүнкү берүүбүз кайталангыс талант ээси, төкмө акын, обончу, кыргыздын сыймыгы Элмирбек Иманалиев тууралуу болмокчу. Акын, Кыргыз Республикасынын эл артисти Элмирбек Иманалиев 42 жашында каза болду. Бул туурасында анын жакындары тастыктады. Ал 1978 жылы 17 январда Токтогул районунун Өзгөрүш айылында жарыкка келген. Бир нече ырлардын автору, айтыштардын жеңүүчүсү болгон. Алдыдагы мүнөттөрдө Элмирбек Иманалиев тууралуу маалыматтарды сиздерге тартуулайбыз. Жумурай журтка таанымал, ак таңдай акын Элмирбек Иманалиев 42 гана жашта болчу. Айтулуу Эшмамбеттин урпагы. Элмирбек Иманалиев Токтогул акындын эң жакын үзөңгүлөш өнөгү, Эшмамбет Байсейит уулунун жээн чөйрөсү. Менин атамдын ысымы Калел, аны төрөгөн Тай деген кемпир Эшмамбеттин жалгыз кызы болгон. Башка тукуму калган эмес. Мен ошол Тай чоң апамды кадиресе көрүп билип калдым. 93 жашында каза болду. Анда мен 12 жашта элем. Эшмамбеттин сөөгү биздин Токтогул районунун Чоңку айылындагы Акжар мазарына коюлган деп айтып берген Иманалиев Спутник агенттигине берген маектеринде. Манасчылык өнөрү. Болочок акын эрте тамга таанып, жаштайынан адабий чыгармаларды көп окуган. Ошол кездеги бөбөктөрдүн эң алгачкы окуган китеби Алиппе же Жомок болсо, анын эң биринчи окуган китеби Манас эпосу болгон. Ошондон кийин Манас айтып баштаса, өзүнүн улуу агалары сен китепти окуп жаттап алып айтып атасын деп ишенишкен эмес. Ага арданып Манас айтпай койгон. Кийин акындык өнөрдү аркалап Манасчылыкка көп көңүл бурбай калган. Анткен менен кээде айтып турган. Төкмөлүгү. 4-чү классынан тарта калем кармап, ыр жазса, 2 жылдан кийин Комуздун коштоосунда ырдап баштаган. Өнөрүн байкаган белгилүү акын Тууганбай Абдиев аны шаарга алып кеткен. 15 жашында Ак таңдай 1993 фестивалында баш байгени жеңип алган. Ошол убакыттан тарта эл оозуна алына баштап, көптөгөн республикалык жана эл аралык айтыштарда баш байгени жеңген. Акын билим жолун Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармониянын алдындагы 2 жылдык студияда баштап, андан соң 2004 жылы Бүбүсара Бейшеналиева атындагы искусство институтунун фольклор бөлүмүн бүтүргөн. Муңдуу обондордун автору Элмирбек Иманалиев белгилүү ырчылар аткарып жүргөн Күттүм күттүм, Аксекет, Булбулум, Боздотпочо, Арузат, Балкыма ырларынын обонун жараткан. Өзү жазган ырларында арман, муң бар экендигин жашырбайт. Маектердин биринде мен тамаша күлкүмдү айтыш учурунда чыгарып салып, калган чыгармаларыма жалаң кайгы арман гана калат окшойт деп ойлоп калдым деп айтканы бар. Мындан сырткары, сиз акын гана эмес, мыкты обондорду да жаратаарыңызды билебиз. Чыгарган обондуу ырларыңыз тууралуу да айтып өтсөңүз деген суроого. Алгачкы ырларым жалгыздыктан жада бүттүм, Булбулум, Боздотпочу деген жана башка ырлар. Сөзүн 20 жашка чейин жазып, обондорун 10 жылдан кийин жаздым. Акыркы жазган ырым сөзү обонун мага таандык Аскат Мусабеков ырдап жүргөн Аруузатым деген ыр. Аскат эч кимге бербеңиз, мен ырдап чыгам дегенинен эч кимге бербей сактап жүрүп Аскатка бергем. Эң кызыгы, мага обон жөн учурда келбейт. Жан дүйнөм, турмушум, тагдырым бардыгы жуурулушкан учурда гана обон жаралат. Болбосо өзүмдү кыйнап обон жарата албайм. Ойма обондун кайрыктары келгенде мүнөзүм да өзгөрөт. Жалгыздыкты сүйүп, элден оолак болгонду жактырам. Кимдир бирөөнү сүйгүм келип, шаркыраган тоо суусунан жээктей баскым келет. Сөз көтөрө албай таарынчак болуп калам. Ал эми акындык өнөрдө болсо, эл көп чогулган шан шөкөт жерге барганда төкмөлүгүм курчуп, оозума сөз келип эле төгүп ырдагым келип калат. Ырчы Токтобүбү Черикчиева ырдап жүргөн жалгыздыктан жада бүттүм деген ырымдын эки куплетин
Шайлообек Дүйшеев калганын өзүм жазып, ырдап чыкканымда коомчулук аябай жакшы кабыл алышкан. Ошентип 2 жыл ырчылык менен ооруп, эмнегедир төкмөлүк өнөрдү таштап койгондой болдум. Көп өтпөй эле устатым Тууганбай Абдиев, Элмирбек, сен ырчылыкка алаксып, акындыгыңды таштап койбо деди. Ошондон кийин кой деп ырчылыкты таштап, төкмөлүк өнөрдү уланткам. Азыр ойлосом, ошондо туура эле кылыптырмын. Айрым обончуларга окшоп, ырч эмес, же обонч эмес, ара жолдо калмак экенмин деп айтканы бар. Элмирбек Иманалиев актер да болгон. Бир кезде шаардык театрда иштеп, кыргыз драма театрынын сахнасында Токтогулдун образын жараткан. Бирок өзүн актерде эсептебейт. Казакстандын мурдагы президенти урматтаган. Журналисттер 2015 жылы Элмирбек Иманалиевден Нурсултан Назарбаев менен жеке мамилеси бар жогуна кызыгып сурашканда, ал казак элинин ажоосу чыгармачылыгын урматтай турганын айткан. Мен ал киши менен бир нече жолу бет маңдай отуруп баарлашкам, туулган күндөрүндө дагы болдум. Назарбаев биздин Ысык Көлгө келгенде жолуккан учурларым болду. Ал катышкан расмий, бейрасмий жолугушууларда ырдап жүрөм. Айтор ошондой жакындыгым бар. Чыгармачылыгыма урмат менен мамиле кылат. Себеби өз өнөргө жакын. Кыргыз казактын улуу акындары боюнча дээрлик маалыматы кенен деген Иманалиев. Акындын алгачкы сүйүүсү, аруу махабаты. Түкмө акын биринчи жубайы Гүлбүү Орозкүл кызы менен 1994 жылы таанышкан. Анда Элмирбек 15 жашта, Гүлбүбү 16 жашта болчу. Жигит филармонияда, кыз Мураталы Күрөнкеев атындагы музыкалык окуу жайында окучу. Бир жыл сүйлөшкөндөн кийин баш кошушкан. Ортодо 2 кызды тарбиялап, 15 жыл бактылуу өмүр сүргөндөн кийин 2 ача жолго түшүшкөн. Учурдагы жубайы Нурзат тууралуу. Азыркы жубайы Нурзаттын кесиби медицина кызматкери. Андыктан чыгармачылык жактан алыс адам. Элмирбек Иманалиевдин экөөбүз ооруканадан таанышканбыз. Бир учурда дээ соолугума байланыштуу. Тез-тез ооруканага жатууга туура келди. Ал менин жеке медаймым болуп таанышып калдык деп айтканы бар. Жубайлар учурда 3 баланы тарбиялап келишкен. Иманалиев учурда жаш акындарга устаттык кылып келген. Ага 2016 жылы эл артисти наамы берилген болчу. Акыркы маалыматтарга караганда акын кант диабетинен жабыркап жүргөн, ал ооруканада болчу. Эскерте кетсек, Иманалиев 42 жашта болчу, артында 2 кызы, 3 уулу калды, 2 небереси бар. Кыргыз Республикасынан эл артистинин төкмөлүктөн тышкары обончулук, актёрлук, манасчылык өнөрү бар болчу. Анын калеминен жаралган ырлар көптөгөн аткаруучулардын репертуарына кирген. Мындан тышкары шакирттерди даярдап, азыркы өнөрпоздордон сап башындагы ал бакын эле. Жогорудагы маалыматтар KUK.KG, Sputnik.KG сайттарынан алынды. Кыргызстан каналынын жалпы жамааты маркумдун жакындарына терең кайгыруу менен аза кайгысын тең бөлүшөт.